Урматтуу жаамат, урматтуу мусулман калкы, силерди бүгүн көңүлүңүздөргө бургум келген нерсе бул Бишкек шаарындагы кичи төртүнчү районунда жайгашкан 36-номер, 36- еврейлердин менчик мектебин көз назарыңыздарга салгым келип атат. Анткени булар бул жерде көп жылдан бери жүрүш, өздөрүнүн саясатын улап келишет да. Эгерде эске сала кетсек, 7-октябрь күнү Израиль менен Палестина ортосундагы калгылашууда именно ушул мектеп өзүнүн окуучулары менен «Израилди колдойбуз» деген акцияны чыгарып, жазып чыгышкан да. Ошолдон улам мен аябай тынчсызданам. Эгерде булар ар бир мамлекетке өздөрүнүн мекемесин жөндөн жөн койбойт. Булар да бул жерде өзүнүн саясатын жүргүзүп атышат. Эмнеге ушул мекемени биз барып, Палестинага барып согушуп жардам бере албасак дагы, жок дегенде ушул Израиль мектептерин, Израиль мекемелерин Кыргызстанда жаптырып салууга алыбыз жетпейт? Булардын даже сыртында бир жазуусу да жок да, моундай мектеп деген эч жерде, же болбосо плакаттары дагы жок. Моундай сомнительный жайгашкан мектеп да. Көп жылдан бери булар мамлекеттик иш чараларга деле, мамлекеттик мындай акцияларга деле такыр мындай кошулушпайт, дайыма өзүнүн саясатын жүргүзүп келишет жана посторонний адамдарды ичкери киргизишпейт такыр. Булардын азыр бул мекеменин ичинде кандай иш жүргүзүп атканын, эмне саясат кылып атканын деле бир Алла өзү билет.